Саламатсыздарбы, эфирде кайрадан маанилүү маек. Бүгүн бизде конокто кыргыз эл жазуучусу, драматург Султан Раев. Биз менен болуңуздар. Саламатсызбы, Султан мырза, келе жаткан жаңы жылыңыз менен. Чоң рахмат. Бүгүн бизде конокто биз сизге чейин бир топ инсандарды чакырып 2018 жыл эмне менен эстеринде калды сурамжылап жаттык эле. Бүгүн сиздин пикириңиз. 2018 жыл албетте бул улуу залкар жазуучу, философ, гуманист Чыңгыз Айтматовдун 90-жылдыгы менен өтө бекем байланышта болду. Себеби бул жыл Айтматовдун жылы катары биздин жүрөгүбүздө, жадыбызда калды. Айрыкча мага окшогон жазуучулар, драматургдар, көркөм дүйнө адамдары үчүн бул жыл өзгөчө болду да. Себеби биз ушу Айтматовдун 90-жылдыгын белгилөө менен биз көптөгөн маселелерди бир гана Айтматовго байланыштуу эмес, ушу Айтматовдун призмасы аркылуу көптөгөн руханий маселелерди, ички көркөм дүйнө маселелерин, адамдын көкүрөк маселелерин, дух маселелерин, ошондой эле биздин рухубузду ойготкон өзгөчө жыл болду деп айтар элем да. Себеби Айтматов ушу кыргыз элинин руханий символу катары эсептелет да. Ошондуктан мына быйылкы өлкөбүздөгү баардык жашы карсына карабай ушу Айтматовдун ысмы бириктирди. Биз ушул Айтматовдун ысмынын желеген алдында 2018 жылы өттү деп айтсам болот да. Мен мындай бир чармачыл адам катары, себеби мен өтө жүрөгүмө жакын кабыл алдым бул жылды. Анын экинчиси бул көчмөндөр оюну, 3-дүйнөлүк көчмөндөр оюну дагы Кыргызстандын дүйнөлүк кадыр баркын көтөрдү. Ошондой эле Кыргызстандын өзгөчө бир имиджин жарата алды деп айтсам болот да. Ошол оюн аркылуу. Ошондой эле быйылкы жыл биздин президентибиз жарыялагандай аймактарда өнүктүрүү жылы болду. Бул маселе дагы өтө маанилүү маселе болуп эсептелет. Ушул аймактарда көптөгөн иш-чаралар болду. Көптөгөн жаңы өзгөрүштөр, жаңы бир жаңычылыктар болду деп айтсам болот да. Негизи 2018 жыл мисалы үчүн жеке мен үчүн өтө мындай бир эсте каларлык жылдардын бири болду. Жемиштүү жылдардын бири болду деп эсептейм. Чармачылык катары дагы мындай бир турмуштук дагы башка мааниден алып караганда дагы. Ушу жеке өзүңүздүн жашооңузда, чыгармачылыгыңызда ушу чыгармачылык ийгиликтерден кайсыларды баса айтып кете аласыз? Эми 2018 жыл мени драматург катары, жазуучу катары өтө жемиштүү болду деп айтсам болот да, жеке мен үчүн. Себеби ушул жылы мен өзүмдүн пьесамдын негизинде Нарын областтык драма театрында Маң деген спектакльди койдум. Бул спектакль өтө чоң резонанс жаратты биздин театр дүйнөсүндө. Ал спектакль менен биз көптөгөн кадыр бартуу эл аралык фестивалдарга катыштык. Биринчи эле А дегенде эле биз ушу Астанадагы эл аралык фестивалга катыштык дагы. Ошол Астана фестивалине катышкан бир 20 чакты театрдын ичинен эң мыктылардын бир катарына кирдик да. Бул дагы чоң нерсе. Ошондой эле экинчиси ушул Маң деген спектакльбиз менен өлкөбүздө өткөн республикалык театр фестивалында гран-прини жеңип алдык да. Бул дагы өтө мындай бир жакшы көрүнүш катары эсептелет деп ойлойм да. Ошондой эле жылдын аягында кече жакында эле менин Жан жаза деген романым Анкарадан түрк тилинде жарык көрдү. Бул дагы мен үчүн өтө кубанычтуу нерсе. Бул роман ушул мурда Лондондон чыккан болчу 2015 жылы. Анан ошол биринчи жолу түрк тилине которулуп атты. Буга чейин түрк тилинде 2010 жылда китебим чыккан. Бул экинчи китеп да. Анан ошондой эле Жан жаза романы Астанадан казак тилинде чыкты. Бул мен үчүн өтө мындай бир чыгармачылык жагынан да жемиштүү болду деп айтсам болот да. Ошондой эле өзүмдүн жеке мындай бир таасир боюнча быйылкы жылы мен эсимден кетпейт болуш керек. Эч качан быйыл мен көптөн бери ушундай эңсеп, мындай адам катары ушундай тилек кылып, ошо качан бир убакыты келсе, бир жолум ошол жакка түшсө барып келсем деген өзүмдүн ниетимде өзгөчө бир мындай кастарлап келген мамлекет бар эле, бул Япония. Мен биринчи жолу Японияга бардым да. Японияга барып
ошол жерде жазуучулар менен жолугуп, ошол жерде Айтматов жөнүндө сөз кылып, менин ушу эстен кеткис бир окуялар болду да. Ошондой эле Японияны көп Япония жөнүндө буга чейин окуп келген, бар кандай маданиятын, алардын философиясын, тарыхын, азыркы экономикалык чоң жылыштарын бардыгын өкүп келгем Япониянын. Бул жылы өзүм ошол өз көзүм менен көрдүм да. Чындыгында айтканда Япония бул дүйнөлүк лидер, Азияда гана эмес, дүйнөлүк лидер. Анан ошол мамлекеттин өзгөчө бир өнүгүү системасын, өнүгүү тарыхына да кызыгып, өтө мындай бир жакшы маалыматтарды алып, жолугуп, өз көзүм менен көрүп келдим. Анан эң башкысы Япониянын бир өзгөчөлүгү, мына дүйнөлүк экинчи согуштан кийин Япониянын ушу территориясында 2 атом бомба чыгса дагы, булар кантип ушул бийик деңгээлге көтөрүлдү, кантип жанагы феникс куштай күлдүн арасынан ушундай бир асманга ушундай учуп чыкты, бийиктеги суроо беребиз да. Анан албетте биринчи кезекте бул Япон элинин духу өзгөчө да, япондордун духу өзгөчө. Анан эң башкысы Япония ушул эң кыйын мезгилде бир эле нерсе менен ошо алдыга чыкты. Бул билим. Ошо билим алуу, билим берүү, ушу мектептерде билим маселесин өздөрү ачка калса дагы, өздөрү жей турган тамагы жок болсо дагы ошол билимге умтулуп, ошол билим аркылуу дүйнөлүк деңгээлге жетти. Анан ошолдо бир сөз мага аябай чоң таасир этти да. Ошол согуштан кийинки ошо премьер-министрине суроо бергенде, ошол силер эми күлдөн кайра жаралдыңар. Ошол кайра жаралууңардын себеби эмне десе, биз билимге өзгөчө маани бердик. Биз биринчи кезекте мугалимдин өлкөбүздөгү кадырын көтөрдүк дейт да. Аны мындай кылдык дейт. Биз ошо мугалимдерге министрдин айлыгын бердик, дипломаттын кол тийбестигин бердик, ошондой эле императордун кадыр баркын бердик дейт да. Ошондон улам биз билим аркылуу биз ошол жанагы күлдөн жаралган куштай болуп, ушундай бир кайра жаралдык, Япондун кайра жаралуу доору башталды дейт да. Ошондон Японияда өтө чоң таасир калтырды. Фудзияма тоосуна бардым, баягы ыйык тоосуначы. Ошондон быйылкы жылы өтө мазмундуу болду деп айтар элем. Ошондой эле Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдык мааракесине карата башка мамлекеттерде өткөн иш-чараларга катышып келдим. Ошол эле Россияда, Түркияда, Азербайжанда, Өзбекстанда, Казакстанда ошол иш-чараларга катышып келдим да. Ошол жерден Айтматов жөнүндө, Айтматовдун дүйнөлүк кадыр баркы жөнүндө аябай сөз болду. Бул дагы өтө бир мындай биз үчүн өтө чоң мааниге да. Сөзүңүз каралды, ушул быйылкы жыл бардыгыбыз үчүн эле өзгөчөлүгү ушул Залкар жазуучунун 90 жылдыгы болуп жатат. Бирок ушул коомчулукта ар кандай пикирлер айтылып, кээ бир кошуна мамлекеттерге караганда биздин мамлекетте бул иш-чара солгун өтүп калды, жакшы көңүл бурулган жок деген ойлор айтылып жатат. Бул боюнча сиздин пикириңиз кандай? Мен бул ойго ушундай ой болушу мүмкүн, бирок мен бул ойго мындай караманча мындай бир макул эмесмин. Себеби ушул Айтматовдун 90 жылдыгына байланыштуу бизде көптөгөн иш-чаралар болду, аябай көп иш-чаралар болду. Албетте башка мына коңшуларыбызда деле болду, бирок алар мындай ошо бир чоң бир иш-чараларды ашырды да. Бизде мына быйыл 2018 бир жыл толугу менен Айтматовдун 90 жылдык мааракесин арналды. Бизге көзгө көрүнгөн дагы, көрүнбөгөн дагы иш-чаралар болду да. Эң башкысы бул биз Айтматовду баягындай илгерки мааракелер өткөргөндөй чоң той өткөрүп, же бир жылкы союп, же бир нерсе кылган жокпуз. Биз ушул мааракеден артында из кала турган иш-чараларды көрдүк. Китептерди чыкты, энциклопедиясы чыкты Айтматов жөнүндө кинолор тартылды, документалдык кинолор, ошондой эле бир 10дон ашуун спектакльдер коюлду Кыргызстанда. Анан ошондой эле сүрөтчүлөрдүн чоң выставкалары өттү. Мектептерде сочинениялар болду. Жаш адамдан ул адамга чейин Айтматов жөнүндө биз быйыл сөз кылдык да.
Анан эми Айтматовдун көпчүлүк айтат, Айтматовдун ушул атын бияка берсек эле жакшы болот эле, тиги жака берсек жакшы болот эле, ошондой эле эстелигин койсок жакшы болот эле депчи. Албетте ал дагы мындай келечектин иши, бирок быйыл дагы бир топ Айтматовдун ысмы берилген мекемелер болду, ошол тиги көчөлөр болду, ушундай болду. Бирок эң башкысы Айтматовдун Айтматовго болгон сыйыбыздын bir belgisi bu ağır bir adam özünün жүрөгүндө Айтматовдун эстелигин тургузуш керек да. Менин Айтматовым деп. Аны кандай тургузат? Ошол Айтматовдун жазган чыгармаларын, калтырган мурастарын ар бир кыргызмын деген жаран сөзсүз түрдө окуп, жүрөгүндө бекем сакташ керек да. Ошол эч курагыз, эч өлбөс эстелик ошол. Ошондуктан мен мындай бир салыштырып карасам болот да, мындай бир мына Улуу Британияда, Англияда көп болдум. Ошол жерде Уильям Шекспирди таптакыр башкача бир улуттук символ катары эсептейт да англичандар. Ар бир англичанин мен англичанмын деген ушундай эле Улуу Британиянын ар бир жараны Шекспирдин чыгармачылыгына өзгөчө мамиле жасайт. Ар бир адам ошол Шекспирдин чыгармаларынан өзүндү билет, же ошол драмалык чыгармаларына катышкан, роль аткарган өздүк көркөм чыгармачылык боюнча да ошондой эле Шекспирдин санаттерин көкүрөгүндө сактайт. Ошондой эле булар Шекспирди символ катары англис тилинин, британ тилинин өзгөчө кереметин алып жүргөн, ошо калтырган чоң залкар катары ушундай сыйлайт да. Ошондуктан бизде дагы Айтматовго болгон ушундай сый урмат болуш керек. Мына телевидение чыкканда көп деле айтып атам, ушу Айтматов жөнүндө баарыбыз биз кыргыздар чындыгын айтканда өзүбүзгө дагы мындай сынчыл көз карашка менен карашыбыз керек да. Биз эмне жакшы көрөбүз? Биз куру пафосты көкүрөбүз турган деп алабыз. Биз айда Айтматов бар, бизде Манас бар деп эле ошондой жарсала беребиз. Бирок ошол жарсалган адамдардын көпчүлүгүн сурасаңыз, жөн эле курулай эле Айтматовдун чыгармаларында окуган эмес, чындыгын айткандачы. Айтматовдун дүйнөсүн да жакшы түшүнбөйт. Айтматовдун кайсы чыгармасында кандай кармандар бар экенин да билбейт да. Ошондуктан биз мындай курулай патриот болбостон, биз жан жүрөгүбүз менен сүйүшүбүз керек да. Биздин ар бир тамырыбызда Айтматовдун идеясы, Айтматов калтырган мурас кан тамырыбызда, биздин дене каныбызда чуркап туруш керек да. Ошол нерсеге жетишибиз керек. Ошондо гана урагыс нерсени тургузабыз, урагыс нерсени келечек мундура калтырабыз да. Мындан келди биз бала бакчадан тартып эле ушул Айтматовдун ким экенин келечек муундардын жүрөгүнө сиңиришибиз керек экен. Андан кийинки сурообуз, сизди биз чыгармачыл адам катары билебиз. Бир эле Айтматов эмес, бүгүнкү күндө менимче ошол бала бакчадагы балдардан тартып сиздин драмаларыңыз жөнүндө, жазган чыгармаларыңыз жөнүндө дагы айтып турсак аздык кылмак эмес. Бул жерде биздин бир окурмандарыбыз өз ой пикирин билдирген экен. Султан Раевдин мамлекеттик кызматта иштөөсү бул чыгармачылыгына тоскоол болбойбу? Менимче бул киши көп чыгармаларды жаратса, биздин элдин улуттун алтын казынасында көбүрөөк пайдасы тиймек дейт. Эми бул суроодо аябай туура болушу мүмкүн. Албетте чыгармачыл адам өзү эркин болуш керек, эркиндик болуш керек, чыгармачыл эркиндик болуш керек. Ал сөзсүз түрдө аба суудай керек нерсе да. Эми мен өзү ушу мамлекеттик кызматкер катары мына 20 жылдан ашмын ушул мамлекеттик кызматтарда иштеп жүрөм. Министр болдум, президенттин кеңешчиси болдум, премьер-министрдин кеңешчиси болдум, ЮНЕСКОнун национальный комитетин башкардым, төрагасы болдум. Башка бир иш-чараларды ушундай бир чиновник кызматты өттүм да. Бирок эми албетте бул менин мындай кесиптик ошол байланышкан өзүмөн чиновник катары функционалдык милдеттерим да бул кызматтар. Ал эми чыгармачылык деген бул жаныңа, денеңе сиңип кеткен, бул мындайча айтканда табияттан берилген бир өзгөчө көрүнүш болот деп эсептелет да. Ошондуктан мен өзүмдүн чыгармачылык айтып турмакчы, ошол министр болуп туруп да, башка кызматтарда болуп туруп эле ушул чыгармаларды жаратканмын, жазганмын. Эми албетте чыгармачыл адам мен жазышым керек деп эле ушул жазып эле 24 саат жазып отурган адам бул чыгармачыл адам эмес. Себеби 24 саат жазса дагы 240 саат ойлонуш керек да, ойлонуш керек. Адамдын эмесинде, мээсинде ойлонуп туруп бир нерсени жазсын да, анан жөн эле ушул тиги
жаңағы жыгачусда ишке чыкканда ол отуруп алып жаза баштаганда эч нерсе не получится, потому что мына мен айтар элем, мына көп мамлекеттик кызматтарда тигил булар жүрүмдө бул жерде жүргөндө дагы бул дүйнөнүн да өзгөчө бир психологиясы, өзгөчө бир сыры, өзгөчө бир интригасы, өзгөчө бир эмеси бар да. Бул жазуучу адамга ошол нерсеге ичинен кирип, бийликтин ичинен кирип, анан ошол нерселерди жазып чыккан менимче өтө кызыктуу болуш керек деп ойлойм да. Себеби сырттан туруп алып, ушу бийликтин психологиясы башкасы жөнүндө жазгандан көрө ичинде өзүн катышы болуп, действующий лицо болуп жазганда более мындараак чыгат да. Мен айтар элем, ошо кызматта жүргөндө Жан жаза романын жаздым. Топон деген роман жаздым, Кашаба деген повести жаздым, бир нече аңгемелер жаздым. Ошондой эле бир ыр жыйнак жаздым, антистандарт деген чыкты. Анан ошондой эле 7-8 драма жаздым да, драма жаздым. Ошол кызматта иштеп атып эле ушундай чыгармаларды эме кылдым да. Ошондуктан эми албетте значит бир чети андай эми биз азыр бүгүн эми чыгармачылык менен ушу кандай чыгармачылыкта кандай адам болбойлу, албетте биз эме кылышыбыз керек. Мындайча айткандачы, бүгүн чыгармачылык менен чын айтканда каражанын багалбайсың. Ачык эле айтайынчы, үй бүлөң бар, бала чага бар, иштейбиз эми биз керек болсо керек мен керек Султан Раев андай чакырып алып иштеп кызмат берип атат. Кереги жок болсо, жок кереги жатып коет, ага деле капа болбойм да менчи. Мамлекеттик кызмат деген бүгүн бар, эртең жок нерсе да, бирок чыгармачылык деген бул түбөлүктүү нерсе, түбөлүктүү кала турган нерсе. Ошондуктан бул маселенин өзгөчө бир мындай бир философиясы да бар деп айтар элем да. Ошол эле көптөгөн улуу залкар классиктар деле, Низами деле, Алишер Наваи деле улуу жазуучулар. Ошол эле биздин Чыңгыз Төрекович Айтматов деле мамлекеттик кызматтарда иштеген да. Чыңгыз Төрекович СССРдын президентинин советниги болгон, СССРдын президентинин кеңешинин мүчөсү болгон, ошондой эле көп жылдар бою дипломатия кызматында иштеди да. Бул мамлекеттик кызмат да. Бирок ошого карабастан мыкты чыгармаларды жазды. Гирибаедов деле акын болгон, ал деле ошо дипломат болуп иштеген. Державин деле ошондой нерселер болгон. Бул көп мындай тарыхта көп да ошо. Ошол эле тиги ким деле тиги Аристотель деле, Сократ деле бул ошол мезгилде императорлордун жакын адамдары болгон. Ошондуктан мен айтайын дегеним, кеп кызматта эмес да, чыгармачыл адамдар үчүн. Бул чыгармачылык, бул адам өзү бір күндө 24 саат боло турмаса, чыгармачылык 26 саат жүрө турган нерсе да, ойлонуп анан кийин. Ошондуктан мен айтар элем, албетте азыр мындай колдон эметип келгенде, конечно, мамлекетке да жардам беришибиз керек, иштешибиз керек, колубуздан келген нерсеничи. Албетте чыгармачылык эч качан калбайт, эч качан аны таштай албайбыз, чына албайбыз. Мен мисалы үчүн чиновник болуп калдым деп эле эртеси мен жазбай койсом, бул менин өзүмүн ушу табияттан берген анча-мынча шык жөндөмө болгон чыңкылчылыгым болуп өстүрөт да. Кээ бирлер бар да билесиздер, кичине кызмат берип койсолор, ошол ырдагандан уялып калышат да. Жок, ырдагандан уялат, же музыка жазгандан эметет, же бир чыгарма жазгандан ушинтип калат. Мен эми чиновникпен. Чиновник бүгүн бар, эртең жок. Чыгармачыл адам бул чыгармачылыктын адабияттын адамы, бул түбөлүктүү да. Ошондуктан бул маселенин чоң. Мына мисалы мен деле көптөгөн кызматка келип, кызматтан кеттим, эч кандай трагедия кылган жокмун. Же бир жака өтүп алып, оппозициянын желегин же бир жака алып бакырып, же өкүрүп, мен ушу кызматтан алып калдым деген жокмун. Себеби мен кызматтан кеттим соң дагы менин өзүмүн өзгөчө сүйгөн, значит, чыгармачылыгым бар да, ошол менен иштеймин да. Алектенип турасыз. Андан кийинки сурообуз бул дагы окурмандардан келиптир. Сиздей залкарлар дейт, ар дайым өзүнүн жеке жашоосунда бир өзгөчө сүйүү, бир өзгөчө бир махабат болот. Мисалы үчүн залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун сүйүү жөнүндө жазган чыгармаларында ал жерде ачык айтылып, жана ал кишинин ар бир сүйүү жөнүндө жазып жатканда өзүнүн сезимин кошо билдиргендей сезилчү. Ал эми сиздин чыгармаларыңызда бир купуя сыр бекитилип жаткандай сезилет. Негизи эле сүйүү темасына кандай маани бересиз дейт? Эми өтө кызыктуу суроо экен. Албетте сүйүү маселеси өтө мындай бир чоң маселе да, сүйүү маселеси. Анан ошондо мен дагы ошол кезегинде 2004 жылы Чыңгыз Төрековичтен интервью алганда дагы суроо бергем да.
Чыңгыз Төрөкулович сүйүү жөнүндө сүйүүнүн касиетин, урматын билген адам гана жазат депчи. Ошол сүйүү сиздин чыгармачылыгыңызда кандай чоң роль ойноду деп сурай берсем, Чыңгыз Төрөкулович айтканда, дүйнөнүн бардыгы, аламдын бардыгы, жер шарынын бардыгы, адамдын бардыгы сүйүүдөн жаралган деп, сүйүүнүн өзү түбөлүк, дүйнө өзү сүйүүдөн жаралган депчи. Ошонусу кандай сүйүү деген сезим албетте ал бир гана адамга байланышпайт, бул чыгармачылыкка байланышы мүмкүн, бүт табиятка, ошо мекенчиликке бардык мындай сүйүү болушу мүмкүн да. Бул сүйүү бир гана интимдик сүйүү эмес, бул адамгерчилик, адамдык сүйүү, ошол дүйнөгө болгон көз караштын сүйүүсү. Анан албетте ар бир чыгармачыл адамды сөзсүз түрдө кандайдыр бир деңгээлде айтканда сүйүү мындай бир өзгөчө бир шык берип, өзгөчө бир дем берип, өзгөчө бир илхам берет да. Бул виртуальный сүйүү да болушу мүмкүн, ал мындай сүйүү да болушу мүмкүн, Анан ошондуктан ар бир адамдын жазуучунун жазган сабында, ырында же аңгемесинде сөзсүз түрдө кандайдыр бир сүйүүнүн бир эпкиндери бар да. Сүйүүсүз эч нерсе болбойт, эч нерсе жаралбайт. Ошондон чыгарманы жазып атып ошол теманы сүйүп, ошол нерсе менен жашасаң, жакшы, мыкты чыгарма жазасың. Анан кийин жок, аны мен ушуну жазышым керек, буну бүтүрүшүм керек деп эле тиги чоң огородду лопаткалагандай кирсишең, андай эч нерсе болбойт да. Ошондуктан адамдын ар бир кыймылында сүйүүнүн күчү, сүйүүнүн духу сезилип турат да. Адан кийинки сурообуз, бул дагы окурмандардан келиптир. Сиздин бүгүнкү күндө экс-президент Алмаз Шаршеновичтин жазуучулар союзундагы бир ошол жердеги бир каржы маселесине аралашкан учуру бар деп айтылат. Ошо жазуучулар мүчөсү катары сизде ушул маалымат барбы же жокпу дейт. Алмаз Шаршеновичтин. Мен чындыгын айтканда бул окуяны таптакыр билбейт экенмин, бул маселеничи. Өзү кызыккан да эмесмин. Ошондуктан мен бул маселеге таптакыр эч нерсе айта албайм да. Бул боюнча сизде маалымат жок, Анда Султан мырза, мына сөзүбүздүн аягында биз бүт эле маек курган инсандарыбызга бир суроону берип жатабыз. Өзүңүздүн жеке үй бүлөңүз, бала чакаңыз, анткени үй бүлө деген бул негизги биздин кыргыз эли айткандай коломтодогу жылуулук, коломтодогу нерсе бул биздин ошол күндө иштеп жатканыбызга, чыгармачылык жашообузга, негизи эле көңүлүбүздүн ачык же болбосо көңүлүбүздүн чөгүп турушуна көбүнчө биздин үйдөгү коломтодогу жылуулуктан келип тиет. Өзүңүздүн үй бүлөңүз жөнүндө айтып кетсеңиз. Мен анда айтар элем да кыскача, ар бир адамдын ийгилиги, ар бир адамдын жетишкендиги бул үй бүлөлүк ядрого байланыштуу да. Эгер турмушта жашоодо бир нерсеге жетсең, бул биринчи кезекте үй бүлөнүн таасири, үй бүлөнүн ошол сага берген өзгөчө бир касиети болуп келет да. Ошондуктан үй бүлө деген ар бир адам үчүн святой нерсе да, святой нерсе, ыйык нерсе. Ошондуктан мен деле ушул кыздарым, ушул алар дагы мектепти бүтүп, окуу жайды бүтүп, алды иштеп атат. Мен ушул алардын ошо азыркы учурдагы жашап аткан ийгиликтерине албетте кубанам, ата-эне катарычы. Анан ошондуктан биз ушул ар бир адам өзүнүн жүрөгүндө коломтонун отун эч качан өчүрбөй, дайыма ошол жүрөгүн жарык берип турган, бүлбүлдөп шамдай болуп күйүп турган нерсесин каалайт да. Ошондон себеби баягы айтып коет го, тиги мамлекет үй бүлөдөн башталат депчи. Бул туура да. Мини мамлекет, ар кимибиздин мини мамлекетибиз бул келип чоң глобалдык мамлекетти түзөт да. Ошондон мини мамлекеттеги мындай бир климат, сергектик, мындай бир нерсе ал чоң мамлекетке өзүнүн таасирин берет. Ошондуктан мен айтар элем, азыркы күндө биздин өзгөчө бир касиетибиз бар да, кыргыз элининчи. Мына Европа элдери, ошол эле тиги Жапон элдери, ошондой эле Швеция, башка өнүккөн мамлекеттерде чоң кризис болуп атпайбы? Себеби үй бүлөнүн культу бузулуп атат булардачы. Үй бүлөнүн культу бузулат дегенде эмне? Албетте, мына бала өзүнүн эрежеге жеткенден кийин таптакыр үй бүлөдөн чыгып кетет да. Чыгып кетип өзүнүн жашоосу менен калат. Мүмкүн бул ошол баланын эмесине таасир берет, бирок ошол эле учурда бул ошо үй бүлөлүк тамырдын жоголуп кетишине алып келет да. Ошондуктан европалыктар көп айтат да, силердин салтыңар өтө жагат бизге, себеби силер
үй бүлөлүк культту аябай бекем кармайсыңар, сактайсыңар дейт да. Себеби ал туурада бизге окшогон кичинекей мамлекетте сөзсүз түрдө бул ушул нерсе болуш керек. Себеби бардыгы фундаменттен башталат да, ошондуктан фундаменттен башталып, анан жогору жак келет. Мына азыр деле көрүп атасыздар, мен ошо Японияга бир маселе айттым, Японияда ойлочумун эч кандай проблема жок депчи. Проблема номер 1 демография. Демография, үй бүлө. Жаштар турмуш курбай атышат. Кыздар турмушка чыккысы келбей атат, жигиттер үйлөнгүсү келбей атат. Япониянын калкы азыр дагы 5-6 жылдан кийин каар адамдардын саны жашка жаштырганда алда канча көп азыр. Эми ошолор өтпөй турган болсо, эртең улуттун демографиясы, улуттун саны кандай болот деген маселе аларга өтө тынчсыздандырат да. Ошондуктан бизде мына Кыргызстанда сөзсүз түрдө мына демографиялык өсүү болуп атат. Балдардын төрөлүшү дагы, үй бүлөлөрдүн курулушу дагы. Биз албетте каалайбыз. Буга биздин үрп-адат, салттарыбыз да жардам берип жатат. Жакшы. Анан албетте биздин амбициябыз жакшы, мамлекеттик амбиция, экономиканы көтөрүшүбүз керек, буну кылышыбыз керек, аны кылышыбыз керек. Дагы бир амбицияны коюшубуз керек. Кыргыз эли мынанча жылга чейин 10 миллион болобуз дегенчи. Элдин санын көбөйтүү деген бул мамлекеттин бакубатчылыгын аныктайт да. Мисалы үчүн Кыргыз эли сөзсүз түрдө жакынкы жылдары 10 миллионго жетсек, андан кийин 15 миллион болсо, 20 миллион болсок, анда биз туруктуу, тамыры бекем, фундаменталдуу мындай бир эл болобуз да. Ошондуктан бул маселе дагы өзгөчө болуп эсептелет. Бул мамлекеттик өтө маанилүү маселе катары эсептелет. Мына азыр көптөгөн жарандарыбыз миграцияда жүрбөйбү? Миграция жүрөт. Тиякта жүрөт, биякта жүрөт. Бирок ошонткенин күндө дагы биз сөзсүз түрдө биздин улуттун тагдырын ойлошубуз керек. Улут чачылып кетпеш керек да. Улут билимдик монолиттей болуп, биз өзүбүздүн жерибизде ошол жанагы айткан мынча санга, мынча миллионго жетебиз деген улуттук мындай бир амбициябыз да болуш керек. Ал үчүн биздин мамлекет дагы байып, биздин жарандарыбызга, элдерибизге, калкыбызга көбүрөөк жардам берсе, мүмкүн ошол биздин балдардын төрөлүүсү, биздин өсүүбүз да көбөйөт. Мен бир суроомо жооп бербей кеттиңиз, жеке үй бүлөңүз канча уул кызды тарбиялайсыз деген сыяктуу. Мен эме 3 кыз, эң чоңу азыр күндө Кореяда окуп атат, магистратурада окуп атат. Экинчи кызым болсо ушул Бишкекте иштейт. Үчүнчү кызым ушул Нью-Йоркто окуп атат. Ал ошо келечекте ошо кино режиссер болсом деген тилеги бар. Азыр ошол Нью-Йоркский школада окуп атат. Кудай буйруса. Мени ошол чыгармачылык жагынан ошол кичинекей кызым тартты да. Бирок ал буга чейин Пекин университетин бүткөн. Пекин университетинин сырткы соода, внешний торговля деген эмесин адистигин бүткөн болчу. Диплом с отличием бүткөн да, өзү мектепте 6 менен бүткөн, диплом с отличием бүткөн болчу. Анан кийин мен ойлогом, ошол жака кетет экен депчи. Анан кийин Нью-Йорк барып эле таптакыр теңирден тескери 360 градуска бурулуп, чыгармачылыкка өтүп кетти да. Ошондой чыгармачылык боюнча окуп атат. Дагы может түпкүрүндө өзүнүн ошондой таланты бар эле. Жакшы экен. Маегиңизге чоң рахмат. Келе жаткан жаңы жылыңыз менен, жаңы жыл сизге көп жакшы ийгиликтерди, чыгармачылык бийиктиктерди алып келсин. Анткени сиздин чыгарма жаратууңуз жеке эле өзүңүзгө эмес, жалпы Кыргыз элине керек боло турган, биздин келечек урпактарды тарбиялай турган нерсе экен. Биздин чыгармачылык казынабызга дагы көбүрөөк сиздин чыгармаларыңыз толуп, ишиңиз ийгиликтүү болсун. Мен экинчиден ушул кабарлар сиздердин медиа группаңыздарга чоң ыраазычылык билдиргим келет. Себеби быйыл 2018-жылы аябай активдүү иштедиңиздер, баардык орчундуу маселелерди чагылдырдыңыздар. Анан үмүт айым сиз ушул кабарларды жетектейсиз. Мен сиздин атыңыз менен ушул медиа группаны, ушул кабарларды мындай байланыштыргым келет да. Үмүттү жандырган кабарлар көп болсун. Рахмат, чоң рахмат. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Ушуну менен маегибиз соңуна чыкты. Бүгүн сиздерге маекти Кыргыз эл жазуусу драматург Султан Раев келип куруп берди. Берүүнү мен Үмүт Мукамбетова алып бардым. Кайрадан кездешкенче саламатта болуңуздар.